Молдахматов камакка алынды. Бүгүн 6 майда Туран партиясынын төрагасы Жеңиш Молдахматов камакка алынды. Бул тууралуу анын тарапташы Эрлан Бекчуроğlu Facebook баракчасына жазды. Эске салсак, бүгүн эртең менен саат 10:00 Молдахматов суракка кирип, саат 13:30 чыккан. Ага кылмыш жаза кодексинин 245-беренеси боюнча айып тагылган. Ал 2 иш боюнча сурак берип жатат. Биринчиси 5-6 октябрдагы окуяларга күбө катары, ал эми экинчиси 9 октябрь боюнча козголгон кылмыш иш боюнча сурак берип жатат. Булак Марал ФМ. Апа, мен аны сүйөрүмдү сен билесиң. Уурдалды делген кыз ата-энесине кайрылып өз эрки менен кеткенин айтты. Буга чейин Чүйдүн Лебединовка айылынын 1995-жылы туулган Изат Курбанова уурдалганын Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлаган. Кийинчерээк аны уурдаганга шектелген 1997-жылы туулган Абдумалик Мамаяров изделип жаткандыгы белгилүү болгон. Уурдалды делген Изат Курбанова өз эрки менен кеткендигин айтып, ата-энесине кайрылуу жасады. Мындай видео социалдык тармактарда тароодо. Ата, апа, кандайсыңар? Менде баары жакшы, кабатыр болбогула. Мен туура эмес кылдым. Бирок апа, мен аны кандай сүйөрүмдү сен билесиң да. Бул тууралуу мен сага ар дайым айтчумун. Бул үчүн баарыңардын урушканыңарды каалабайм. Чындыгында силердин алдыңарда ыңгайсыз болуп турам. Мен үчүн көп нерсе жасаганыңарды билем. Бирок мен да ушуну кааладым. Ата, апа, ушундай болуп калганы үчүн мени кечирип койгула. Абдумалик мени уурдаган жок. Мен өз калыбым менен кеттим. Мени кечиргиле деп билдирди Курбанова өз кайрылуусунда. Булак Кыргыз кабар.